каерге зекет берген болсаңыз отырған тұрған жеріңізде де баланча үй бүлө бар экен ошого барып кичине зекетке мұқтаж окшойт ана барып беріп келдік ем алланың алланын ыраазычыүчүн эми деп бақылдап эле бакылдап эле жүрөгүңүз каалап атат азамат келді баракелде ушул зекет бе сен қылдың ба деп ошол сөз уккуңуз келіп тим жан дүйнөңүз айтып қойса жыргап жоқ андай болбойт да негізі ошонун баарын айт, зекет зекет эмес деп бе унутушуңуз керек экен эчтеке айтпай дебей эчтеке кылбай ошондон ары эмне кылышыңыз керек эчтеке болбогондо кудай таалам мүмкүнчүлүк берди эми аткарып атам деп эле бір коюшуңуз керек бүттү эгерде кудай таалам жүрөгүңүзгө салбаганда эмне кылат элеңиз ошол байлыкты кандайдыр бир себептер менен бербесе каяктан зекет берет элеңиз каяктан кайрымдуулук кылат элеңиз ошондуктан кудай таалам мага мүмкүнчүлүк берди ушуну берип атам деп бирок бир нерсени айта кетиш керек эгерде башка бирөөлөрдүн жан дүйнөсү ойгонсун деген максатта кичине сөз кылып ар кайсы жерде эмес ошол жан дүйнөсү мисалы сизге окшогон байлар бар сизге окшогон кайрымдуулук кыла турган кишилер бар ошолорго барып акырын сөз кылып ушундай ушундай кайрымдуулук кылдык эгер кааласаң жүр сен деле барып берсең болот сен андан нар улап кетсең болот мен мисалы мн бир көчөгө бердим сен экинчи көчөгө сен деле берип келсең болот ушул жаг аябай муктаж экен жүр кеттик дос кеттік тайке кеттік досым, кеттік иним туғаным, қошынам деп қысқасы ой ойготуш керек анткени алла таала Құранда айтып атпайбы буха сүрөсүндө алла таала берген неоматтар жөнүндө жақсылықтар жөнүндө ал ыйман жақсылық болады қайрымдылық жақсылық болуы мүмкін, бактылуулук жакшылыктары болуы мүмкін. алла таала қандай ғана жакшылыктарды берді ошолор жөнүндө сөз қылғын деген аят муну пайғамбарымыздың небереси хасан родиаллаху анху эмне дейт мындай деп чечмелейт өткөнкү сабагыбызда айтқанбыз бұл темага байланыштуу болгондуктан айтып кеткенге тура туура келип ататкандайдыр бир жакшылык бир жасаған болсаң болсоңсизди түшүнгөн туугандарыңызга сөз кылып айтып бериңиз ушундай ушундай болуп атат мындай мындай болуп атат ушундай кайрымдуулук кылса болот экен муктаждар бар экен ал эле бул эле деп эмне кылсаңыз кызыктырасыз ошолорду анткени башка аятта келет жетим жесирлердин тамак ашына сен байларды қызықтыра ба қойдың, эй деп пайгамбарыбыз аркылуу бізге алла таалам эмне кылды буйрук берип атат чыныгы жүрөгүндө ыйманы бар адам эмне кылат экен зекет жетим жесие мискин деп атат маум сүрөсүндө келет ошондо мискиндергедин тамак ашынна кам көрүүгө адамдарды кызыктырбадың деп атат ошого кызыктырбайсыңбы деген мааниде сиз да ошентип ә, мүмкүнчүлүгү барларды мүмкүнчүлүгү жокторго жардам берүүгө кызыктыруу мааниде кызыктыруу үчүн айтсаңыз бул нур үстүнө эмне болот нур болмокчу